Бүгүнкү карата Кыргызстанда таа жилдетинен 3 адам каза болду. Жалпысынан өлкөдө коронавирустан көз жумгандардын расмий саны 2658 адамга жетти. Соңку бир күн ичинде вирустагы 112 адамдан табылды. Өлкөдө коронавирус жуктургандардын жалпы саны 180741 адам болду. Азыр ооруканада 680 бейтап жатат. Дагы 687 адам үйдөн дарыланууда. Жирмалтынчы октябрь саат 11:00 карата Империя пицца кафесиндеги тамагаштан ууланып ооруканага кайрылган адамдардын жалпы саны 179 адамга жетти. Алардын ичинен 18 жаш балдар. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, бүгүнкү күндө 179 адамдын ичинен 50 киши ооруканаларда дарыланууда. Алардын ичинен темир жол ооруканасында 13, Бишкек шаардык балдардын клиникалык ооруканасында 12, улуттук госпиталда 24, ысык ата жалпы дарыгерлик практика борборунда бир жабырлануучу бар. Абалдары канааттандыраарлык. Калган жабырлануучулар медициналык жардам алгандан кийин үйдөн дарыланууга жөнөтүлдү. Кошумчалай кетсек, Бишкек шаарындагы Империя пицца кафелери эпидемиологиялык иликтөө иштери жүргүзүлгөнгө чейин жабылган болчу. Алдамчылык боюнча издөөдө жүргөн блогер Гүлзат Мамытбек кармалды. Милициядан билдиришкендей, буга чейин Мамытбекти алдамчылыкка айыптаган 7 жаран укук коргоо органдарына арыз менен кайрылган. Алардын айтымында Мамытбек кыска убакытта көп пайда табууну убада кылган, бирок жарандардан акча алгандан кийин убадасын аткарбай качып жүргөн. Келтирилген зыяндын суммасы 110 миң сомдон ашкан. Бул факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине кылмыш жаза кодексинин 204-чү беренеси алдамчылык фактысы менен катталган. Шектүү Кыргызстандан 2020 жылдын февраль айынын баш да чыгып кеткен. Натыйжада ошол эле жылдын 8 июнунда блогерге алдамчылыкка шектелгендиги тууралуу сырттан билдирүү жиберилип, 13 июлда ал сыртынан СИЗО бирге камалган. 2020 жылдын 8 августунда Гүлзат Мамытбек издөөдө болгондуктан тергөө иши токтотулган. Кечээ 25 октябрда шектүү Кыргызстанга учуп келген. Аны 1 май райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери кармап, милиция бөлүмүнө алып келишкен. Кармалган адам учурда Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайында.